өзгөн районунун жалпак таш айыл өкмөтүнө караштуу карл маркс айылынын кызыл күңгөй тилкесинде жер көчкү активдешип бир турак үйдү басып калды бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирет маалыматка ылайык жыйырма алтынчы мартта эртең мененки саат жети нөл нөлгө карата жер көчкү акырындык менен жылып айылдын четиндеги турак үйдү очоккананы басып мал сарайга он метр аралык калган белгилей кетсек жыйырма экинчи мартта таңга маал жер көчкү түшүп кызыл күңгөй тилкесиндеги он сегиз үй бүлө коопсуз аймакка көчүрүлгөн